Түрмөканага келген адам кайра кеткен эмес. Мына ши жерде калган. Архив ачылып калса ошол МВДнын архивинде как раз ошол эки түрмөлөр жөнүндө маалыматтар бүгүн эчкирте элек. Шатар абалы, атарабан шатар абасы. Ошондойлорго өлүктөр жүктөт дейт. Бири бияк караган, бири бияк караган. Уже атылган сөөктөрдү түшүрүп, ошо жердеги жана көзүн чүпөрөк менен байлаган кишилерге аң каздырып, жана сөөктөрдү көмдүрөт экен да. Анан ал башкарма болуп иштеп жүргөн киши тегерегин караса, баягы жерди тааныйт. Анан ошо киши айтып атпайбы? Көпчүлүк баш сөөктөрдө тешип турат дейт. Auzu billahi minash shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin, rahmanir rahim. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Şulu qulqat diwat Qur'anlardan bolgan, şul burada jatqan begunah adamlar. Joylar jannatdan topraqlar torqulu qarang jerler jarıq bolsun. Allah bilbey bilbey qulan gunolarni kechirgan bolsun. Rabbana atina fitniya hasanata wa sar. Allah ekber. Өзгөндүн Куршап аймагында 1920-30 жылдардагы репрессия курмандыктары жапырт көмүлгөн жайдын ачылышы кыргыз тарыхындагы чоң окуя болду. Кекил Кучар бейити деп аталган жер сталиндик куугун сүргүндүн жазыксыз курмандыктардын бейитине айланган Кыргызстандагы экинчи жай болуп калды. Бул жерде репрессия курмандыктары жапырт көмүлгөнү тууралуу эл арасында мурдатан эле айтылып келген. Өзгөндүн эски Покровка деп аталган айылынын тургуну Кадыркул Караев бала кезинде ушул жерлерде кой кайтарып жүрүп, адамдардын сөөктөрү жердин үстүнө чыгып калган учурларды далай жолу көргөнүн айтып берүүдө. Алар бул окуяларды улуу кишилердин оозунан көп угушкан экен. Айылга көчүп келген орус бүлөсүнүн кызы дагы бул жай тууралуу көп маалыматтарды билчү дейт ал. Мен ошол орус эжебиздин айтканы катары, далил катары ушул жолдун боюга көмүлгөн деп көбүнчө айткан эле да. Ошого катары анан кечекеде мына көчө тегилип атканда экскаватор ошол мына жерден, анан столпадан мындайрактан бир жерди казды эле. Ошол жерден 30 сантиметр, 20 сантиметрден чукур дейм, 30 ошондой чукурлукта эле бир адамдын мына көкүрөк сөөгүдөн бир ондой десем жалган болуп калышы мүмкүн. 7-8дей ошондой сөөк чыкты да кадимкидей элечи. Анан кайра алып көмүп ташташты да. Мээр ушул. Ошо мына көкүрөк сөөк белгилүү эле болот го. Бул койдун сөөгү менен адамдын сөөгү айырмасы ат менен төөдөй эле да. Адамдын көкүрөк сөөгү менен эмне менен сөөгүчү? Ушуну көрдүңүз көзүңүз. Ошону көрдүм мен ошону өз көзүм менен. Анан мына жерди сүргөндө мен аны көрбөдүм. Балдар сүрөткө тартып алышкан экен, көп сөөк чыгып калыптыр эле. Бая усталар иштеп атканда. Аны мен өзүм көзүм менен көрбөдүм. Ошо балдар телефонго тартып алыптыр эле. Бул жерде көп дейм, жердин бетинде эле эми чукур эмес да бул жерлерчи. Чукур көмүлгөн эмес да, омалда ким казып көмөт дейсиң аны. Айылдагылар улуу кишилерден уккандарына таянып, абак жайда атылгандар арабага салынып, массалык түрдө көмүлгөнүн эскеришет. Ошол 7 жашарында көчүп келген экен, как раз колония бар маалында. Ошол Валя деген эже ошол айтып берген. Шат арабага жүктөп, ошол жактан кадимкидей адамдарды шат арабага жүктөп алып туруп, колун салаңдатып, бутун салаңдатып, ар нациянын адамдарын дейт. Алып келип эле ушул жол менен алып келип эле көмүп кете берген дейт. Биз онда жаш элек дейт, орус ошо Валя жечи. Биз эми кыргызча кылып эле Валя же деп коебуз дейт. Азыр эми төт Валя деп алгендей кылабыз. Ошол Валя же көп нерсени айтып берген да. Ушундай ушундай болгон депчи. Көп нерсени ошол. Анан өзү чын-чынында сураштырып келгенде бирде аксакалдарым бар эле эми өтүп кетти да ал аксакалдарчы. Ошол колония поселенияда иштеген аксакалдарым бар эле өзүчү. Олар көп өтүп кетти да. Алардын эч ким маалыматын сураган эмес да. Валя же менен сүйлөшүп калганда ошол жерде аралаш эле дейт. Молдованы бар эле дейт, мусурманы бар эле дейт, хахолу бар эле дейт. Эми баягы бет түзүлүшү эле көрүшөт да баарыбызчы. Бет түзүлүшүнөн көрүшүп туруп эле эми орус менен кыргызды, мусурман менен башканын айырмасы бар да. Ошо мусурман кызы аралаш эле алып келип көмө берген дейт. Көп нерсе бар эле дейт, бери көмүлгөндөр дейт. Бул жай тууралуу азын оолак кабар бар тарыхчылар
ушул аймакта түрмө болгонун, ал 1953 жылга чейин иштегенин айтышат. Эски Покровка айылындагы түрмөнүн эски дубалдары бир топ жылдарга чейин сакталып туруп, жакынкы жылдары эле жок болгон. Бул Кеклуучар деп аталып калат бул жер, ушул эски Покровка айылынын аймагына карайт. Бул Кеклуучар ушул 1930-1950 жылдарга чейин ушул мүрзөк катары пайдаланып турган экен. Акыркы 30 жылдан нары бул жерге адам коюлган жок. Көп адамдар, эми канча 100 адамбы, 1000 адамбы, канча адам экен белгисиз, көп адам ушул жерге коюлган деп айтып калышат мага биздин адамдар. Анан эми ушул акыркы жылдары бул жерге зыярат кылуучулар көбөйдү. Ата бабаларынан угуп калышат экен. Анан изилдешип көрүшүп, анан ушул жерде ушул башка региондордон, Жалал Абад, Баткен, Ош, башка региондордон да адамдар келип зыярат кылып, баягыдай тосмолорду тосуп кеткен учурлар болду да. Кадыркул Караев буга чейин өзүнүн аталарын издеген бир топ кишилер келип кеткенин, чет жактан келгендер да болгонун айтып берүүдө. Ал Валя деп атаган орус кызы бул жайда ар башка улуттагы кишилер атылганын айтып берчү экен. Бул жерге азыр эми эле бул ачылышыга чейин эми эле канчалаган адамдар келип кетти. Мен ошо 2016 бери жүргөн болсом, Кабардино-Балкариядан бирөө келип кетти. Биздин чоң аталарыбызбы деди. Мен ончо көңүл буруппун да, малдачы биринчи эле эмне болгондочу. Ушул жерге келип көмүлгөн экен, ушул жер колония болгон экен. Ушу эми аларга мындай түшүндүрүп айткан, ушул жол бар, ошодон туш чыккан жол, ошодо дөө бар деген, ошондой көмүлгөн ушул жерге деген экен да. Кекилгучар бейти аталган эскерүү жайынын ачылышында улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев өзүнүн чоң атасынын тагдырын мисал кылып, совет доорунда ушул аймактагы түрмөдө жалган жалаа менен камалган жүздөгөн адамдардын сөөгү көмүлгөнүн айтты. Жүздөгөн, а мүмкүн миңдеген адамдардын катарында ушул белгиленбестен, куран окулбастан же болбосо ушул каралбастан көмүлүп кеткендердин арасында болгон экен биздин мен дагы Таши чоң атам. Ошондуктан ушул нерсеге көңүл буруп, ушул жерде өтүп кеткен жүздөгөн ушул жерде кордук менен зордук менен жалган жалаалар жабылып түрмөлөрдө отуруп өтүп кеткендерге бир белги коёлу деп белги коюп коёлу ушул жерге. Себеби ал адамдардын арбактары тынч болсун. Ташиевдин айтымында Куршаптагы түрмөдө отургандар жөнүндө архив документтер Москвада да жок. Эски Покровка айылындагы түрмө тууралуу ал жердеги репрессия курмандыктары боюнча тарыхчылар да далилдүү документтерди таппай келишкен. Тарыхчы Байболот Абытов репрессия маалында кишилер массалык түрдө атылган мындай жайлар изилдениши керектигин айтып, эл оозунда айтылып жүргөн бир топ жерлерди атады. Анан мына Ошко келе. Кыргызстандын ичинен эң көп неме болгон бул Ош шаары деп атпайсызбы? Ош шаарында мисалы Ош областында 3380 адам репрессияга дуушар болуптур. Мисалы мына Ош шаарында жакынкы убакытка чейин негизинен эки жер айтылчу. Мына Сулайман тоонун түндүк батыш жагында массалык көмүлгөн жерлер болгон деп мына убагында бизде эски тарыхчылар бар эле, ошолор айтып 80-жы жылдардын акырында биз жаңыдан жаш адис болуп келгенде бул көп айтылчу. Анан экинчиси Данге дейт. Данге деген мына Төлөйкөн айылы барго, ошондон нары чыга беришти. Бул эки жардын ортосу кууш жерден чыккан, бирок Дангенин кайсыл жеринде экени жөнүндө так маалыматтар жок да, бирок Данге көмүлгөндө эки эле жер айтылып жүрчү. Анан быйыл Капыстан эле жайында мен больницада ооруканада жаттым. Ооруканада жатса бир татар аксакал киши менен чогуу жатып калдык бир палатада. Анан ошол сөзүн сөзсүп отуруп ошол киши айтып берип атат. Ошто
тетиги южный бир деген бар ғой, южныйда аптека управление деген бар. Аптека башкармалыгы бар. Ошонун чоң кампасын салып атканда дейт, бул 70-нчи жылдары болгон экен. Биринчи эле казганыбызда дейт, көп адамдын сөөгү чыкты дейт. Ананалар дароо органдарга кабар берип, милиция, КГБнын кызматкерлери барып, анан ушул жерди көрүп, ошо эсе учетун алып туруп, анан ошо киши айтып атпайбы? Көпчүлүк баш сөөктөрдө тешип турат дейт. Оқтың теші кетші. Осында бізде ошта үшінші ұшыл массалық малыматқа құрмандықтары қойылын жерлер ұшы біздің южный регионымыз болып атады. Анан мына ақырқы уақыттарда дағы бір жаңылық болып қалды. Және сіздерді қызықтырам. Өзгенді Кекілік ұшар деген жерге жақында бір мемориал құрылды. Оқтым ұшыл мемориалды курулганын себеби ошол азыркы ЮКОС деп койгон жана Куршапта эски Покровская деген Старая Покровская деген бар. Ошол эски Покровкада түрмө болгон экен. Бул түрмө 1953 жылга чейин иштеп турган. Анан азыр жана Молдованка деп атпайбы? Ошол түрмө ушул бияктан которулуп барган түрмө болуп эсептелет да. Анан ошол жер түрмөдө болуп, түрмөдө отургандар анын видими жанагы НКВДнын алдында түшүн тройкалар болгон. Тройканын чечими менен жазалангандар, өлүм жазасына алып тургандар, тартылгандар ошол жерде курман болуп, ошол жака коюлду деген бар. Эми эл арасында ар кандай сөздөр бар экен. Мен деле бир чекесин уктум. Мисалы, көбүнчө ошо түрмөдөн алып чыгып ошол жака ар ар жерде чуңкурлар болгон, ошол жака чуңкурга көп массалык түрдө көмүп койгон деп. Анан бирок тилекке каршы Кекилик учар бүгүнкү күнгө чейин тарыхчылар, археологтор тарабынан мындай терең изилден элек да. Бул ошол көргөн адамдардын эскерүүсү боюнча гана ошол жерге коюлуп атат. Тарыхчы өлкөнүн баардык аймактарында репрессия курмандыктарына арналган эскерүү жайлары болушу керек деп эсептейт. Кана эми ар бир областта ошондой неме кылып туруп чоң мемориалдык комплексти куруп туруп атайын панолорго ошол курман болгон адамдардын тизмесин чыгарып койсо. Бул биринчиден мындай бир мемориалдык тарыхый эс тутум үчүн абдан керектүү болгон биринчиден жакшы бир эстелик болуп калмак. Экинчиден ошол тарыхый эс тутумду жоготпоого шарт түзгөн, өбөлгө түзгөн, келечек муундар үчүн таалим тарбиясы күчтүү болгон. Анан айрыкча кээ бир райондордун баягы кээ бир адамдардын ба органдардын ба аша чабуучулукка жол бербей турган, дайыма эсинде тура турган эстеликтер болуп калыш керек да. Элестетиңиз, бир эле мисал айтайын. 37-нчи жылы Беловодский НКВДсынын начальниги кыска мөөнөттө табылган эл душмандары деп туруп 99 адамдын тизмесин борборго алып барбайбы? Бекиткен. Анан борго карап отуруп, же тамашалаганы белгисиз, же чындап эле аткан, эмне үчүн 99, эмне үчүн 100 эмес? 100 эле кылып койбойсуңбу десе, деген НКВДнын начальниги сыртка чыгып атпайбы? Чыкса, бир кыргыз уюн жетелеп келе аткан экен, ай бас бер. Киргизип туруп, кана эми конторанын аурасы деле бар да, кандай коркуну? Социал Туран партиясына Алаш Ордого качан кошулгансың? Ачыгын айт азыр десе. Анан то ли ал кишинин ондай эми партия дегенин деле иши жок окшойт, бирок да ойлонуп же айылында ошондой аттуу кишилер бар окшойт кыяса. Ай билбейм, тиги Алаш Байке менен Туран Байкени жайында жайлоодо көргөм, ошо боюнча көрө элекмин деп койбу. Десе вот мына сен бир эмес эки антисоветтик партиянын мүчөсү экенсиң деп туруп, жанагы 99 менен 100-чүсү болуп жазаланып кете берди. Же болбосо караңыз, ошол жана сиз айтып аткан эстеликтердин болгон өзү ошо органдардын аша чабуучулугуна жол бербейт. Тиешелүү органдар. Репрессия 20-чы кылымдагы кыргыз тарыхындагы кара так чоң трагедия. Бүтүндөй элдин жүрөгүн үшүткөн коркунуч. Ал коркунуч балким биздин аталарга алардан бизге чейин өтүп, эс тутумга ен тамгадай басылып, өксүк кулк мүнөзүбүз ошондон калгандыр деп ойлойсуң. Биз турган жер ошондой коркунучту эске салган эс тутум жайларынын бири, мурдагы советтик өлкөлөрүн ичинен даректүү жана далилдер менен табылган репрессия курмандыктарынын бирден бир көрүстөнү Ата Бейит. Мындай жайлардын дагы бири
Оштун өзгөн аймагынан табылып, эстелик жай катары ачылганы чоң тарыхый окуя болду. Бүгүн Куугунтук курмандыктары подкастында ушул окуяларга түздөн-түз тиешеси бар киши, коопсуздук кызматынын запастагы офицери, Атабеит музей комплексинин директору Болот Абдрахманов менен маек курабыз. Болот агай, мына өткөн аптада эле Оштун Куршап аймагында ушул биз азыр Атабейтте турабыз да, Атабейтке окшогон экинчи жайды таап эстелик орнотуп келдиңиздер да, эстелик жай кылып. Бирок коомчулукка мындай көп жагдайлары белгисиз болуп калды, себеп ал эмне болгон жай экени көп айтылбады. Ушундан баштайлы. Кантип таап калдыңыздар? Качан белгилүү болгон, ал эмне болгон жер? Мына 33 жылдан бери ушу Кыргызстанда мына жалгыз ушу Атабейитте 137 кишинин сөөгү жатат. Бияка келген кишилер, мынагы зыярат кылып, коронокуган келген кишилер баары тең көбү сурайт. Башка региондордо барбы, менин атамды дагы кабар жок деп мисалы. Ошол эле 91 жылы ушулки маселе баягы ачылгандан кийин ушу коопсуздук комитетке көп арыздар түшө баштаган да. Анан мен эле ушулки бир топ каттарга жооп бериш үчүн мисалы ушу Ошко көлгө баргамын да. Анан ошондогу кишилер айткан, биздин атабыз айткан, мисалы Оштон дагы Сулайман тоонун жакасына көмүлгөн, көлгө барсам ал жерде көлдүн жээгине жетеги суусу куюлган жерге көмүлгөн деп. Бирок өзгөчөлүгү эмне болуп атат? Булар мисалы бүбүр эжедей жаткан жерин көрсөтө алып, ошон үчүн табылды. Так аныктап көрсөтүп берет. Аныктаган үчүн мисалы Оштогу мага арыз жазган аксакалга барсам, Сулайман тоонун тегерегин айт, ал жерде 200 гектар касы жердеги тагыраак жерин айта алган жок. Анан өзүңөр билесиңер 200 гектарды мен деле айттым, жерде байыркы мүрзөлөр турат, кантип ал жерди тынчын алабыз, официалдуу мүрзөлөр. Силерде ориентир барбы, бир бакпы, даракпы, оңбу, сол жакты айта алган жок да. Бул бир көлдө дагы ошондой, нарында да ошол экиндей жайлар бар, бирок мындай табылган жок да. Анан ушул темага айтып атпайм, кызыккандар аябай көп болду, кайсы жерге коюшту, башкалардын дагы сөөктөрү, ар кандай маалыматтар бар. Ушул эле шаардын четинде мына бул жерден башка да койгон жерлер деген бар деген сөздөр бар. Бирок мындай точно еще нактал элек да мындай. Анан боореки мен дагы бир нерсе кекилик учарга чейин бир айт нерсе айтып кетейин. 2012 жылы Кыргызстандын элчиси Улукбек Кожомжаров Чыналиев деген илгери партияда иштеген тажрыйбалуу биздин аксакал ошол Украинага барып элчи болду. Анан ушул жерде силер билгендей 30-жу жылдары Кыргызстандан миңдеген киши сүргүнгө айдалган. Херсон облусуна деп айтып жүрбөйсүз? Ошол эле Украинага, ошол эле Россия, ошо Сибирге миңдеген. Азыр анын дагы баягы канча экенин эч ким тактап биле элек. Бирок менин оюмча где-то 4-5 миңдин тегереги бер жагы эле. Ошолордун баргандардын сөөктөрү кайда жатат деген дагы маселе бар да. Анан мен Украинаны эстеген себебим Чыналиев ошондо Улукбек Кожомжарович ушулки өзүнүн демилгеси менен ушулки жерде бияктагы илимпоздор менен тактап ушулки Украинага барган кыргыздар жайгашкан жерлерин таап, ошолордун мүрзөлөрүн, сөөктөрүн тапты. Таап 12 жылы ошол жерге 2 айылдын кыргыздардын сөөктөрү жаткан жерге эстелик коюп кетти. Мына Кыргызстандан келген ушу биздин аталарыбыз сталиндик репрессиянын курмандыктары болгондордун сөөктөрү жатат деп. Ошондо ошол Украинанын ыйгарым баягы тиги өкүлчүлүктөрүнүн жардамы менен ошол жердеги биздин жашаган иштеген кыргыз балдардын ошолордун күчү менен 2 эстелик койду деп мен былтыр жолукканда мага сүрөттөрүн көрсөтүп аябай ошондо ыраазы болдум. Анын тилекке каршы ал жерде азыр согуш болуп атат, эми Кудай сактасын жанагы эстеликтер калдыбы жокпу, бул биринчи. Мына ошол менен бул эми Украинанын баягы жеринде биздин сүргүнгө барган аталарыбыздын сөөктөрү. Анан кекилик учар боюнча ошол эки жерде
ушул илгерден эле 30-жу жылдары чоң бир авак болуп турду да, мындай айтканда түрмө. Бул Кыргызстандын түштүгү боюнча эң чоң түрмөнүн бири ошо жерде экен. Эмне дегенде жанагы совет бийликке каршы чыккан баягы кулактар, басмачылардын ордосу болуп, анан ошол эки жерди, ошолорду каршылык көрсөткөндөрдү баскан үчүн анан ошол эки жерге бир чоң авак түзүптүр да. Ошол убактан баштап ушу чоң түрмөнүн тарыхы башталат да. Анан бул түрмө ушул Сталин өлгөнчө ушул жерде иштептир. Ал жерде да миңдеген кишилер бизде Кыргызстанда дагы, анан баягы 42-43 жылы депортация болуп келген чечендердин дагы ушул эки жерде жаткан түрмөсү экен да, ушулар баягы кармалгандардын. Анан муну мага 2 жыл мурун Арстан Платов деген ошо жергиликтүү өзгөндүк бир аксакал мага атайын жолугуп, Бишкекке келип жүрүтүп мен көрсөтүп берейин деп барып келген мен. Анан ушул эки атайын келген турбайсыз. Атайын келип анан түрмөдөн барып, түрмөнүн ордунда азыр айыл чарба лицей экен ушул корпусун. Анан бери келип айылдын четинде бир 2-3 километр жерде бир 4-5 гектар мындай жайды көрсөттү да. Билинип турат бул жерде сөөктөр жатканы. Баягы дөңчөө болуп калыптыр. Дөңчөө болуп кебирөө жер ырдылдый түшүп кеткен, бирок бир дагы мындай белги эстелик жок. Белги эстелик жок. Ушул эки жерде бул мага мындай деп айтып берди. Мунун атасы дагы 37-38 жылы башкарма болуп жүргөндө репрессия болуп түрмөгө жатат. Анан бир күнү түн ичинде ал кишини ойготуп, көзүнө мындай бир байлап түчпүрөк, анан бир айылды машинеге салып ушу таңгамал келет экен. Келгенде анан ушу башка машинеден уже атылган сөөктөрдү чүрүп, ошо жердеги жана көзүн чүпөрөк менен байлаган кишилерге аң каздырып, жана сөөктөрдү көмдүрөт экен да. Анан ал башкарма болуп иштеп жүргөн киши тегерегин караса, баягы жерди тааныйт. Ошол айылдарда башкарма болуп жүргөн киши өзүнүн жери да тааныйттыр да. Ал киши баягы ата мекендик согушка барып келет, аман эсен. Анан уже 70-жы жылдары ушул баласына, азыркы Арстан Байкеге ушул жер деп көрсөтүп кетиптир да. Ошол эки жерди мага көрсөткөн. Анан андан башка дагы бир топ ардагерлер да ушул жерди билет экен. Анан ушул эки жерге бир эстелик коюш керек деген мындай демилге менен өзүлөрүнчө сүйлөшүп, анан тиги Камчыбек Кыдыршаевич Ташиевке кат жазышыптыр. Ушундай жер бар, накталды, такталды, ошол жерге бир эстелик койсок болот эле деп. Анан Камчыбек Кыдыршаевич өзүнүн замдарына ушул эки маселени карап көргүлө, кандай деп. Алар эми репрессия темасын баягы мен алек болгонумду билген балдар, баягы убагында чогуу иштегенде анан мага кайрылган, ушул экиндей бар, мен айткам бар, билем, барып келгем да, ошол жерде кишилер жатат, бирок деген. Бирок аны кайра казыштын ошо катта дагы бир мындай сунуш менен бар, ошону казыш керек деген. Мен айттым, казыштын адети жок. Эмне дегенде, бүгүнкү күн эл аралык мындай практика бар да. Мисалы, ошо 30-жу жылдары Москвадын дагы НКВДсында миңдеген кишини атылган да түрмөлөрдө. Анан аларды ушу Москванын четинде Бутово деген токойго барып эле ушундай чоң токойдун аянтына ошолордун сөөктөрү койгон. Анан боореки 90-жу жылдары бул маселени ушу Москванын бийлиги дагы, алардын дагы коомчулугу ушуреки маселени көтөргөндө, алар дагы изилдеп көрүп, бул территориянын аянты аябай чоң экен, мунун казыштын адети жок. Биз ошол казбай эле ошо Бутовский полигон деп ошол келген жерге бир эстелик коюп коелук. Бул ушуреки сталиндик курмандыктар деп. Анан келген кишилер ушул жерден эле зыярат кылып кетет деп ошондой чечим кылып, азыркы күнү ошол Бутовский полигон деп Москванын четинде ошондой жай бар да. Мен ошону баягы үлгү катары айтып бергем, ушундай кылсак болот эле деп. Ошол жерде кадрларды көрүп отуруп менде бир суроо болду, ошол сизге жолукканда эле эң биринчи ошону берейин деп аткам да, азыр эстеп кеттим да. Тигил сиз ак жүз арчыга топурак ала барып берип ошол жерге чачтыңар да, ал эмне болгон топурак? Эң жакшы суроо бердиңиз. Эми мындай да,
Баягы кыргызда адам көз жумганда анын сөөгүн коёрду ак кепилге ороп, боз үйдөн ыйлап чыгарып, анан барып топурак тыштайт. Туурабы? Топурак бул биздин илгертен келген салт. Топурак салыш деген. Анан мен жана айтып кетпедим башында жана 12-нчи жылы Улукбек Кожомжаров Шыналиев элчибиз жанагы Украинадагы эстелик койгондо ал дагы ушул жерден ата бейиттен бир уч топурак алып ушу атасынын топурагы буйрусун, жеринин топурагы буйрусун деп барып, ата журтун топурагы буйрусун деп алып кеткенин мага айткан эсимде калган да. Анан бул биринчи, экинчиден эми өзүңөр билгендей мына мисалы бул 137 кишини 38 жылы диги НКВДнын түрмөсүндө Фрунзеде атылды. Машинеге жүктөп сөөктөрүн барып жөн эле ыргытып салды. Таштандыдай кылып ыргытып салды. Топурак эч ким салган жок. Аларды эч ким мыйлаган жок, аларга ак кепилге ороогон жок, туурабы? Бул топурак салынбай анан 30 августтан бул жерге кайра коюп азем болгондо ошол экинде кайра топурак салын деп айтат. А кекилик учарда дагы ушул экини бир ырым кылып эми бул ата бейиттин ыйык жеринен ушу топурак алып келдим эле туура көрсөңөр десе ушул эки жерге бул жердин топурагын апарып салдым. Мен аларды апарардын астында дагы бир топ аксакалдар менен кеңешсең эң жакшы болгон атага туура болот деп аларды колдогон үчүн анда эмесе деп. Бунун мааниси баягы топурак буйурбай, топурак салынбагандарга ушул ыйык жердин топурагы мына буйурсун деген бир өзүбүздүн тагдырлаш кишилерден өзүбүздүн бир милдетибизди аткарыш үчүн ушул экиндей бир кылдым ушул эки жумушту. Анан менимче туура болду деп эсептейм. Эмне дегенде кыргыздар бекер айтпайт, өзүңдүн мекениңдин топурагы буйурсун деген мааниде да. Жанагы масштабын айтканда, тарыхый маанисин алганда абдан чоң окуя болду негизи. Мына ал ата бейиттен башка экинчи ата бейит болду деп да жазып атабыз да. Анан документтер бар бекен ошол жайлар тууралуу? Эми ошол жайлар боюнча тиги Камчы Кыдыршаевичте айтты, документ табылган жок деди. Документ табылган жок, документтердин баары жоголуптур. Деми Кыргызстандын архивинде жок, э? Да жок. Москвага запрос кылыптыр, алар да жооп берген жок деп жок дейт да. Эми бирок документ жок болгону менен адамдын эси тутуму бар да. Ошол экини уккан, билген ардагерлер бекер келген жок, ошолор айтып атпайбы биринчиден. Экинчиден мен ойлойм, эми бул эки ата бейиттен кийин ошол өзгөн жеринде ушундай бир ыйык жер деп коелук, ошондой ачылды. Эми ушудан токтобой, мына мен 15 ноябрда ошол жактан келгенден кийин Нарын областына барып, Нарындык репрессия болгондордун китебин бетачар кылып келдик. 2000 ашык китепте ушул 2000 ашык Нарындык туугандардын репрессия болгонун атайын чыгарып, ошону санап көрсөк 500 киши Нарындыктар атууга кетиптир. Анан ушул жерден мен конференциядан сунуш кылдым. Ушул конференциянын резолюциясын ушуну киргизгиле. Мына мен ушул кекилик учарга өзгөнгө барып келдик. Уже прецедент бар Кыргызстанда. Ата бейиттен башка жанагындай жай ачылды. Силер дагы эми намызыңар болсо, силер дагы Нарындыктар эми атаңардын сөөктөрүн эми ушул экинде эстелик коюп койгула деп резолюцияга мен киргиздим. Мисалы мен билишимче ушул тиги Айгыр жал деген ушул ак талаага бараткан жерде ушул НКВДнын барып аткан сөөктөрдү көмгөн жер деп мен уккам да ушул. Булардын где то схемасы окшош болуп атат да. Мисалы карасаңар НКВДнын түрмөсү Бишкекте болсо, булар бул жерге, бул жерде бир 20-25 чакырым алыстыгы. Караколдо алар дагы жанагы жетөөгү суусу куюлган жерге алардын дагы алыстыгы 20 км. Тиги мен айтып аткан азыр жанагы Нарындан дагы Айгыр жал деген ошондой ал дагы алысыраак аралыгы. То есть булар өзүнүн баягы изин жашырыш үчүн ошол 20 км тегерегинде көмгөн экен да, көрдүңүзбү?
Значит, ушул ар бир областта, хотя бы ушуреки бирден ушурекинде жай ачып, ушул жердеги биздин туугандар ошонун өзүлөрүн кайтыш болгон аталарына барып бестеп, ошол жерге зиярат кылып, бул балдарын апарып, ушуреки кандуу тарыхты барактарын ошол жерден ушундай болгон деп айтып берсе, бул мен ойлойм биздин коомго жакшы эле болот эле да. Ооба, албетте. Мына сиз айтып отурбайсызбы, ар бир регионго барып, жана репрессия болгондорду өзүнчө китеп кылып чыгарып келатабыз депчи. Мындан мурун Ошко барып келдиңиздер да. Мунун өзү кишилерди ушул репрессия темасына жакындатат экен. Алар сезе баштайт экен ушул бул канчалык трагедия болгонунчу. Анын эстелик жайлардын деле эмеси ошолго дейм максаты, дайым эстелип мындай бир тарыхый сабагы. Эмне дегенде мына азыр Нарынга бардык, Ошко бардык, ошол жерден көп кишилер ошол чоң аталарынын ысымын азыр таап атпай, ошо китепти окуп, азыр таап ыйлап атпай Куран окуп. Бул деген өзүнүн баягы тарыхын билбеген киши маңкурт да, туурабы? А эгерде ушурекини көрүп, атасын, чоң атасын таап ошо китептен анан зыярат кылып эметсе, бул деген биринчиден ушу адамкерчилик парыз да өзүнүн. Туура азыркы муундар ошондой тарыхыбызда ушурекиндей болуптур, андан сабак чыгарышыбыз керек, ошондой кайталанбаганга аракет кылышыбыз керек депчи. Мен жана бир өзгөчөлүктү кекилик учардан айттым да, мынакей өзгөчөлүк эмне болуп атат? Бул 38-жылы атылганды коопсуздук кызмат мына 91-жылы демилгеси менен таап ачып койдук э. Кекилик учар жерди дагы мына азыркы коопсуздук кызматкердин жетекчиси баш болгон Жаамат ушурекини мынакей колдоп коюп атат, туурабы? Бул эмнени айтат дедим? Бул деген биздин азыркы эгемендик коопсуздук кызмат ошондой патриоттугун көрсөтүп атат, ушурекиндей окуялар кайталанбаска каршы экенин көрсөтүп атат. Өзгөчө бул тиги ушул коопсуздук кызмат. Эмне дегенде, кээ бирөөлөр азыр 30-жылкы НКВД менен азыркы коопсуздук комитетке мындай окшоштуруп параллел кылып атпайбы? Ошондой болбош үчүн деп мен так ошону белгилеп кетет элем. Мынал ушул кекилик учар бейтинин айланасында түрмө болгонун айтып атпайсызбы? 1953-жылы жабылган деген да маалымат бар экен. 54-жылдар алар ушу Бишкекке отурду. Кыргызстандын аймагында ушул лагерлер, түрмөлөр көп изилденбеген эме тема окшойт э? Вообще изилдене элек. Вообще изилдене элек. Мен азыр айтып атпаймынбы жана азыр бир топ жогорку кеңештин депутаттары тиги демилге кылып азыр бир мыйзамдын тиги долбоорун кабыл алган атпайбы? Ушуреки репрессияны боюнча ушу анан ошол аны изилдеш үчүн ушуреки архивтерди ачып бүгүнкүгө чейин жабылган. Ошурекилер архив ачылып калса ошол МВДнын архивинде как раз ушуреки түрмөлөр жөнүндө маалыматтар бүгүн эч ким тие элек. Бар э? Мен сизди мына Кыргызстандагы эң чоң мындай архивист, адис катары сурайын деп аткам да, ушуну ЧКГБнын архивинде да иштеп калгансыз. Ошурекини ачылса көп кызык нерселер ачылган атат да. Мисалы мына мен азыр айтсам тарыхчылар деле мени менен макул болушу мүмкүн. Мен жайында Екатеринбургда жана Ельциндин фонду ушу сталиндик репрессия жөнүндө чоң эл аралык конференция өткөзүп, ошого мени чакырып мен барып келдим. Мен дагы ушул жерден аябай көп нерселерди уктум да и таң калдым. Мисалы Кыргызстанда ата мекендик согуш бүткөндөн кийин бир топ туткунга түшкөн ушу немистер, японстардын жарандарын Кыргызстанга алып келип, ошолор да биякта түрмөлөрдө жашап бир топ кызмат кылыптыр да иштеп. Ошолор кайда жаткан? Алардын саны кайда, канча болгон? Орустардын тарыхчылары ушурекини өзүнүн бая аянтында, өзүнүн территориясында илимий изилдөөнү баштаптыр да. Өздөрүндө да архив бар да. Алардын архивин ачып биз буга пока кире элекпиз. Ошон үчүн ушундай ачылбаган кызык-кызык темалар дагы мен ойлойм астыда ачылса коомчулукка бир топ дагы бир жакшы маалыматтар түшүп, анан ушурекинден мен айтып атпаймынбы, тарыхыбызды ошо менен байытып, ушу теманы, ушу багытты дагы кызыккандар, илимпоздор көбүрөөк болсун деп мен дагы айтат элем, көбүрөөк болот го деп ишенем. Мына мен айтып кетейин, былтырдан бери ушу Ата Бейит мемориалдык комплексте биз
Атайын Сталиндик репрессияны үзүлдү, илими үзүлдү, борбор ачтык. Борбор бул өзүбүздүн эле бул жерде 5-6 кызматкерибиз. Ошо өзүбүздүн эле азыр эми барган жерлерге жанагы башка областтардын университеттер менен келишим түзүп, ушу теманы чогуу изилдейлик, силерди изилдей турган, изилдегиси келе турган адистерди ушу чогуу изилдейлик деп ошолорго айтып кызыктырып атабыз да. Мына мен айтып коеюн, бир жылдын ичинде ушул эки кичинекей Атабеевдин коллективи 10 китеп чыгардык. Мына 5 областтын репрессия болгон китебин чыгардык. Мына аянкысы мынан Нарынга, ага чейин Октябрда деген Ошко 5 областтын. Эмки жылы Жалал-Абад менен Чүйдүн китеби калды. Аны азыр иштетип атабыз активдүү. Андан башка биздин репрессия болгон, Кыргызстанда репрессия болгон казак туугандар, өзбек, татар, түрк ошолордун дагы китептерин чыгардык. Анан өзүңөр билесиңер, жакында репрессия болгон аялдардын китебин чыгардык. Да, нускасы аз, күчүбүздүн жеткени ошо болуп атат. Бирок бул мен ойлойм, чоң бир изилдөө жумуштун алгачкы бир кадамдары да. Бул эми мурдагы маектешибизди дагы эстеп кеттим эле. Сиз үчүн чоң тагдыр болуп калды окшойт. 80-чи жылдардын соңу, ошондон бери эле ушул темада келе атасыз да. Ооба, мен тагдыр ушу жерге, ушу темага байлады, Атабеевке байлады деп мен ойлойм. Менин дагы азыркы адамгерчиликти баягы парызым ушул жерге кызмат кылышым керек. Кайдагер болбойчу. Кудайдын буйрган ушу тагдыр ушул экен, туура айтасыңар. Ошондо тигил Кекилик учар бейти дегенди сиздерге окшоп бир музей катары түзүлдүбү, кызматкерлерди алып карап тура турган кишилер? Эми музей ачыла турган ал жерде мындай пока жок. Эми план жок, э? План билбейм, аны может быть келечекте пайда болот. А так ошол өзгөндүн акими айтты, бул жерде өзүбүз карайбыз. Баарын тең өзүбүздүн бир кызматкерди коебуз, тазалыгын камсыз кылабыз деп кетерди атайын сурадым, ошону сурансам жасайбыз дейт. Эми ал жерге бул биринчи жаңы ачылып атат да. Эми муну кызыккан кишилер изилдей турган болсо анан билинет да. Эмки кадам кандай болот. Көп сыры чечилет, э? Көп сыры чечилет. Ошол эле может быть Оштун областной жана чоң Сулаймантоодагы музей бар. Ал жерде дагы менимче репрессия темасы жакшы дагы мындай толук чагылдыра элек. Ошо жакка маалыматтар түшөт, анан жаңы-жаңы сымдар чыга баштаса, алардын тагдырларын изилдөө жумуштары башталса, анан чоң айтып атпайм, астыда чоң мындай изилдөө жумуштары бар. Канча киши атылганы, кимдер көмүлгөн, балким бир архивтерден чыгып калышы мүмкүнбү? Мындай архивтерге жол ачылса? Мүмкүн, мүмкүн. Аны деген айтып атпайм, азыр жанагы архивтерге кирип изилдей баштасак, аны чоң жумуштар астыда. Мисалы мен айтып кетейин, азыр 4.5 жылдан бери казактар ушу темада активдүү иштеп, ошондой мыйзамды кабыл алып 400 тарыхчы ушу репрессия темасын 4 жылдан бери изилдешип 70 том китеп чыгарышты. Ошол китептин ичинде жана бүт репрессиянын маалыматтары камтылды. Көп мына кишилерге уже көрүп, билип, окуп изилдей баштады. 400 тарыхчы ошол архивтердин баарына тең кирип ошол чоң жумушту кылып 300'дөн ашык Казакстандагы жарандарды актады. 300'дөн ашык, көрдүңүзбү кандай чоң колоссальный жумушту өткөзүп атышы. Эми айрым учурда бизге таандык жерлери чыгып калса, биздин тарыхчыларга да берип атышпайбы? Ооба, эгерде эми биздин жанагы ачылып калса, булар менен да активдүү иштеп, алардан мен айтып атпайм, мисалы биз Казакстандагы жарандар Кыргызстанда 30-жу жылда репрессия болгондордун китебин чыгарып бердик элек. Эми мен ойлойм, эгерде биз кыргыз жарандары Казакстанда репрессия болгондордун тизмесин бергиле десек, алар дагы бериши мүмкүн. Ошон үчүн бул жумуштардын баары астыда да. Чоң рахмат агай сизге. Ийгилик болсун алдыдагы иштериңизге. Рахмат, бар болуңуз агай. Массалык атылган кишилердин көрүстөнүнө айланган жайлардын көбү белгисиз бойдон калган. Куршаптагы эс тутум жайы, тоталитардык режим өзүнүн кылмыштуу аракеттерин канчалык жашырса дагы, тарых акыйкатты ачыкка чыгарарын көрсөткөн мисалдардын бири болуп калды окшойт.